Жаңы жылда эски жылда болгон каталарды кетирбеш үчүн, жакшы жакка бурулуш үчүн, жаңы ийгиликтерди багындырыш үчүн келгиле психологиялык травма, капачылыктардан арылууну аракет кылалы. Капачылык, обида, жертва абалы бизди төмөн вибрацияга салат. Ошондо биз жашообузга жакшылыктарды тарта албай калабыз. Обида, гнев, страх, чувство вины деген бул сүрөттөгүдөй эң төмөн вибрациялар. Ушул вибрацияларда адам керек болсо өзүнө кол салууга дагы барууну чечиши мүмкүн. Ошондуктан мен сиздер үчүн ушул китептин ар бир бөлүгүн жалпак тилде түшүндүрүп берейин. Кимге керек болсо ушул сабакты аягына чейин угабыз. Колин Типпинг «Радикалдуу кечирүү» 1-бөлүм. Кутман күн, кандайсыздар? Сиздер менен Мерим Нурдинова. Бул китеп Жил деген аялдын окуясы менен башталат. Жил 40-ка келип калган аял болот. Ал өзүнүн күйөөсү менен ажырашайын деген жерден өзүнүн инисине жолугуп калат да. Анан ошол анын дагы экинчи турмушу болот, күйөөсүнүн да экинчи турмушу болот. Күйөөсүнүн жылга чейинки турмушунан 3 кызы бар болот, а жылдын 4 баласы бар болот да. Бирок экөө чогуу жашап, жылдын эле кичүү баласы менен жашаган болушат да. Ал күйөөсүнүн кыздары уже чоңоюп калган, күйөөлөрү бар кыздар болот. Анан кийин бара-бара жашынакай жашап атып эле баягы күйөөсүнүн улуу кызынын күйөөсү кайтыш болуп кетет да. Получается, күйөө баласы кайтыш болуп кеткенде, ошол кызын поддержка кылам деп күйөөсү бүт өзүнүн көңүлүн, бүт өзүнүн сүйүүсүн ошол кызына арнап коет да. Улам телефону менен сүйлөшүп, ал кызы менен, ал кыз үйүнө келсе өзүнчө отуруп барып бөлүнүшүп, баягы жылга мени жакшы көрбөй, ушул кызын жакшы көрүп атат, мага сүйүү бербей, ошо кызына сүйүү берип атат, бүт көңүлүнүн баары эле ошо кызына өтүп кетти деген сыяктуу ойлору ошол аялды жеп, мени жакшы көрбөй атат, мага караганда кызын жакшы көрөт деген кызганыч сезими, обида сезими ошол аялды жеп коет да. И ошондон улам экөө уруша баштайт экен. Тигил күйөөсү байкуш кызымдын күйөөсү өлүп атса, переживать этип атса, жардам берем да деп ал аялга түшүндүрө албайт дагы. Бул жыл болсо өзүнүн аябай мындай ошол ситуация, күйөөм постоянно ошол кызы менен телефон менен сүйлөшөт, кызы менен жолугат, кызым эле деп калды деп кызганып, эмне кылаарын билбей баягы күйөөсү менен уруша берип уже ажырашкысы келип калат да. Ошондо китептин автору ошол өзүнүн эжесинен сурайт да. Сен ошондо сенин күйөөң ошол өзүнүн кызы менен өзүнчө бөлүнүп, сүйлөшүп, сырдашып, бири-бирине мээрим төгүп атканда сен кандай абалда болосуң деп сурайт. Ошентсе Жыл мынтип айтат да: мен аябай капа болгом. Мени бөлүп атканда мен аябай капа болом. Бүт көңүлүнүн баарын ошол жака буруп аткан үчүн мен аябай жиним келет. Анан ушундай мындай жаман абалда калам деп айтат экен да. Ушундай жаман өзүмдү аябай жалгыз сезип кетем деп ыйлап жиберет да. Баягы Жыл ошол инисине ыйлап жиберет. Мен өзүмдү жалгыз сезип, мени жакшы көрбөйт деген ойго, мени жакшы көрбөйт, ошол кызын жакшы көрөт, меня не любит, меня никто не любит, я одна, я одинока деп өзүмдү аябай жалгыз сезип кетем деп баягы Жыл ыйлап жиберет да. Ошондо иниси мынтип сурайт: мына ушул ситуация, ушул сезимдер эмнеге окшош? Мурун ушундай бир сезимге кабылдың беле? Мурунку ушундай ситуация, кайсыл ситуацияга окшош сенин? Может, балалыгыңда ушундай ситуация болгон, ушундай абалда болгонсуң, ушундай эмоцияга кабылгансың. Эстеп көрчү, кичинекей кезиңде мурун ушундай эмне болду эле деп сураганда, Жыл эстейт. Ооба, ушуга окшош мен кичинекей кезимде ушундай сезимге кабылгам дейт да. Ушинтип эстейт. Менин атам дейт, экөөбүздүн атабыз, менин атам мени жакшы көрчү эмес дейт да. Мен мисалы үчүн кыздай болуп эркелеп, атам менин бетимен өбүп, астына отургузуп, мени жакшы көрүп, мени менен күлүп, вообще анткен эмес, мени эркелетип, вообще андай кылган эмес. Билесиң го, экөөбүздүн атабыз мындай аябай серьезный, көп сүйлөбөгөн, аябай скрытный адам болчу эмес беле, тихий, скрытный адам. Ошондуктан мага андай
ошондой атамдын сүйүүсү жетишкен эмес дейт да. Анан бара бара мен атам эмнеге мени жаман көрөт? Наверное, я не такая. Наверное, мен сулуу эмесмин, наверное, мен жакшы эмесмин, наверное, мен жакшы кыз эмесмин, сулуу эмесмин деп мен өзүмөн көрө берчүмүн дейт да. Кичинекей кезинде, наверное, со мной что-то не так деп ойлой берчүмүн. Себеби дегенде, ар бир адамдын бала чагында биз кичинекей кезибизде ойлойбуз да, бүт могу ааламдын баары вокруг нас айланып аткандай эле сезилет. Анан керек болсо апабыздын настроениясы жок болсо деле, мен апамды капа кылып койгон болушум керек, мен оюнчук жыйнабаганым үчүн апам жыйнап келип атат деп ойлой беребиз. Ата энебиз ажырашса, ата энебиз мен үчүн ажырашып атат деп ойлой беребиз. Ошондой сыяктуу бул аял деле атасынын мисалы үчүн муздак болгону, өтө көңүл бурбаганы, эркелетпегени, ушул видимо мен не такая хорошая, я недостаточно хороша, недостаточно красива деп өзүн ойлочу экен да. Анан бара бара дейт, ошол жыл мен чоңойгондо, бир аз чоңоюп баштаганда, атам баягы эле бойдон дейт. Баягы эле бойдон, анан мен чоңоюп баштаганда уже менин апам айта баштады дейт. Атаң өзү ушундай, характери ушундай. Ал ушинтип сүйгөндү билбейт, сүйүүнү билдиргенди билбейт, аял эркелеткенди билбейт, кыз эркелеткенди билбейт. Ал өзүнүн характери ушундай деп койгондо, мен ошондо жыл айтып атат да. Мен ошондо атаман да өзү ушундай турбайбы, өзү ушундай киши экен да деп, мен ошол ситуацияны мындай кое берип койгом. Видимо, причина менде эмес, атам өзү характери ушундай экен деп, мен бир аз жеңилдеп калгам дейт да. Анан уже ошол жыл чоңойгондо, балалуу болгондо, уже 27 жашка чыгып калганда, баягы ушул айтып бераткан инисинин үйүнө барганда, атасынын ошол өзүнүн, получается, племянницасынын, ошо инисинин кызы менен атасы жыргап ойноп, ошол кызды эркелетип, ошол кыз менен күлүп, ошол кызды астына отургузуп, ошол кызды эркелетип жакшы көрүп атканын көрүп калат да. Ушундай мээримин төгүп, ушундай ушул кызды жакшы көрүп, ары жетелесе ары басып, бери жетелесе бери басып, оюнчуктарын көрсөтсө оюнчугу менен кошо ойноп, баягы атасын башка жагынан көрүп калат да. Анан ошо көрүп калгандан кийин, атам жакшы көргөндү билет турбайбы? Папа, оказывается, может любить. Болгону атам мени жакшы көрбөптүр да, мына могул кызды жакшы эле көрүп атпайбы деген ой, деген кызганыч сезим. Эмне үчүн анда мени антип жакшы көргөн жок? Эмне үчүн анда мени менен антип ойногон жок? Мени эмнеге сураган жок? Мага эмне мынча көңүл бурган жок деп, баягы кичинекей кезиндеги сезимдери ойгонуп, атам жакшы көргөндү билет турбайбы, бирок мени эле жакшы көрбөйт экен деген ой менен ошол үйдөн кетип, ошо менен күйөөсү менен ажырашып, ошо менен кайра экинчи күйөөгө тийип, баягы кичинекей кезиндеги оорусу козголуп, кайра чоңоюп өсүп, баягы, значит, я недостаточно хороша деген ою кайра ойгонот экен да, ошол жылда кайра ойгонуп, анан уже өзүнүн күйөөлөрү менен, башка эркектер менен болгон мамилеси дагы ошого жараша боло баштайт экен. Себеби дегенде, ушул күйөөсүнүн, мурунку күйөөсү измена кылчу экен да, аябай измена кылчу экен. Бүт подружкалары менен, бүт тааныш, любой укмуш каждый раз эле измена кыла бергенден улам ажырашкан экен да. Хотя ал эркекке 4 бала төрөп берсе дагы ушундай кошмар жашоодо жашаптыр да. Постоянно измена менен жашап, бул деген ошол аял өзүнө я недостаточно хороша, ошондуктан менден жакшы аялдар менен жүрөт, менден жакшы аялдарга кетет, менден жакшы аялдарга көңүл бурат деген ой менен жашайт экен да алчы. Анан иниси айтат: көрдүңбү, сенин кичинекей кезиңдеги абалды сен мурун өзүңдүн жүрөгүңө катып койгонсуң дейт да. Катып бекитип койгонсуң. Себеби дегенде ошол абал сага аябай чоң оору алып келген, боль алып келген сага. Ошондуктан сен аны бекитип койгонсуң. Ал эми менин кызымды, атам менен кызымды көргөндө сен ошол боль кайра ойгонгон дейт да. Кайра ойгонуп козголгон дейт. Эми эмне кылышым керек дегенде, книганын автору иниси мындай жооп берет. Биздин жашообузда болуп аткан ситуациялардын баары, бүт көйгөйлөр, биздин азыркы болгон мамилелерибиз, үй бүлөлүк мамилелерибиз, күйөөбүз менен болгон, адамдар менен болгон мамиле, тууган урук менен болгон мамиле, бунун баары биздин ичибиздеги өзүбүздүн ойлорубузга жараша болот да. Биз кичинекей кезибизде кандай ойлорду калыптанып койсок ичибизге, ошого жараша сырткы ситуациялар, сырткы биздин адамдар, биздин мамиле курган адамдарыбыз, тааныштарыбыз ошол эле
абалдарыбызды, ошол эле ойлорубузду далилдейт экен да. Биздин ичибиздеги ойлорубуз позитивдүү болсо, өзүбүзгө болгон ойлорубуз позитивдүү болсо, сырткы дагы далилдер жалаң позитивдүү болуп, биздин ушу ички ойлорубузду далилдейт да. Мен кыйынмын десеңиздер, сыртыңыздагы бүт ситуациялар, адамдар, бүт баары ооба сен кыйынсың, мына сен кыйынсың деген ситуациялар үчүн далилдеш үчүн ушунун баары аткарылып болот экен да. А эгерде силердин ички бир ойлоруңар негативдүү болсо, ал негативдүү ойду деле сырткы адамдар, мамилелер жана абалдар ошол эле оюңузду далилдейт экен. Ошондо биздин жашообуз только бизден көз каранды экен. Биздин азыркы болуп аткан абалдарыбыз, ситуациябыз, финансылык абалыбыз, моралдык абалыбыз, бул баары бизден көз каранды экен. Анан ушул китептин автору айтуу боюнча, ар бир адамдын душасы, мисалы үчүн мен менен менин күйөөмдүн экөөбүздүн душабыз бири бири менен мындай сүйлөшүп алып, кайсыл бир ичибиздеги болгон ушундай негативдүү көйгөйлөрдү айыктыруу үчүн бири бирибизге жолугат экенбиз да. Кайсыл бир ичибиздеги негативдүү ойлорду, негативдүү установкаларды айыктыруу үчүн. Мисалы үчүн бизге ошол нерсе зыянын алып келип атабы, бизге жолуккан адам ошол оорубузду айыктыруу үчүн келет. Ошол мисалы үчүн мурун кичинекей кезибизде бекитип, катып койгон нерсебизди козгоп, кайра ачып, ошол жерди тырмайт экен да, ошол адамдын душасы. Анан качан ошол биз ошол ооруган, негативдүү, бизге тоскоол кылып аткан, бизди ийгиликке жолубузду тосуп аткан нерсени арылмайынча, ошол нерседен айыкмайынча, биздин жаныбыздагы адам ошол жерди тырмай берет экен да. Тырмай берет, ача берет, көрсөтө берет көзүбүзгө. Ошондой сыяктуу душасынын ушунчалык ошол адамдын душасы силерди жакшы көрөт дейт. Силерди жакшы көрөт, силерди айыксын дейт, ошентип айыктырат дейт да. Ошондон улам эле ошол үчүн деле силер ошол адамды жакшы көрүп, ошол адамга рахмат айтсаңыздар болот дейт. Ушул жыл биринчи күйөөсү деле айтат да, сенин биринчи күйөөң деле ошол көйгөйүңдү ачып тырмаган дейт да. Ошол көйгөйдү дагы, ошол сенин оюңду дагы именно көрсөтүп, сага көзүңдү чукутуп көрсөтсө дагы сен аны түшүнбөй, сен ошол адам менен ажырашып кеткенсиң дейт да. Ал адам дагы мисалы үчүн ажырашпа деп айткан жок. Биринчи күйөөң менен ажырашпай, ошол изменаларыңа чыдашың керек эле деген жок. Болгону сен ошол убакта эмне үчүн мага измена кылып атат? Демек менде өзүмдүн ичимде ушундай негативдүү ой бар да деп сен ошол убакта ойлогонуңда, ошол убакта аныктаганыңда ошол негативдүү оюңду, возможно, сенин биринчи күйөөң деле өзгөрүп, сага измена кылбай калат эле дейт да. Анткени сенин баягы ичиңдеги көйгөйүңдү, ооруңду айыктырып коймоксуң, негативдүү установкаңан арылып калмаксың дейт да. Жылдын ою: мен анча сулуу эмесмин, мен анча жакшы эмесмин, мен анча кыйын аял эмесмин, мен анча сулуу аял эмесмин, мен сүйүүгө татыктуу эмесмин деген ой биринчи күйөөсүн дагы измена кылганга түрткөн экен да. Күйөөсүнүн душасы, мындайча айтканда, күйөөсүнүн душасы: мына сенин оюң ушундай экен, сенин оюң ушундай болгон үчүн сен сүйүүмө татыктуу эмессиң, мен ошон үчүн башка аялдарга барам деп ошол эле жылдын оюн далилдей берген да. Эгерде жылдын ою башкача болгон күндө, эгерде жыл өзүнүн оюн өзгөрткөндө, ал биринчи күйөөсү деле өзгөрмөк экен да. Ушунчалык Кудай бизди жакшы көрүп, биздин ушул ичибиздеги негативдүү ойлорду, негативдүү установкаларды айыктырганга башка адамдарды жардамга чакырат дейт да. Ошондой эле сиздер дагы өзүңүздөрдүн ситуацияңыздар, возможно, кайсыл бир ситуация сиздерге келбейт, жакпайт, кайсыл бир ситуация улам кайталана берет да. Ошону сиздер ошо биринчи ситуацияда жыл биринчи күйөөсү менен жөн эле ошол күйөөсүн күнөөлөп, күйөөм жаман, мен кандай байкушмун, менин күйөөм мага измена кылат, менин күйөөм ушундайсы болчу деп эле ажырашып кеткен. Анан экинчи күйөөгө тийгенде дагы башында жакшы келип отуруп эле баягы ситуация кайра кайталанат. Бирок баягы ситуация кайталанганда дагы бул уже экинчи күйөөсүнүн өзүнүн характерине жараша ошондой оору алып келет да.
Бул эми экинчи күйөөсү измена кылбайт болгону, ал ошол өзүнүн болгон сүйүүсүн уже өзүнүн кызына бере баштайт. Баягы жылга кайра сүйүү жетишпейт да. Жылга кичинекей кезинде эркек атасынан сүйүү жетпегендиктен баягы чоңойгон кезде дагы өзүнүн күйөөсүнөн сүйүү жетпей баштайт да ужечи. Кайсыл күйөөгө тийбесин, иниси айтат да, сен эгерде ушул проблемаңды, ушул установкаңды жойбоюнча, сен үчүнчү күйөөгө тийгенде деле ошол нерсе кайталай берет. Уже башкача, возможно, ситуацияда баягы эле ооруңа кайтасың. Баягы эле ошол чувство обиды, разочарование, печаль, капачылыгың, кызганычтыгың, мисалы үчүн үчүнчү күйөөңдү деле кызганасың. Төртүнчү күйөөңдү деле кызганып, капа болуп, баягы сүйүү сага жетишпейт дейт да. Эгерде сен өзүңдүн оюңду качан гана ошол негативдүү ойдон арылбасаң. Эми ал жыл айтат, эми ошол оорумдун кантип айыгам, кантип арылам деп сураганда, иниси мынтип жооп берет. Эң биринчиден, ошо кичинекей кезиңдеги атаңдан жетишпеген мээрим жетишпегендиктен сен өзүңдү жаман сезип калганың үчүн, сен өзүңдү татыктуу эмес сезип калганың үчүн ушул сезим туура эмес экенин, чындык анык эмес экенин бил дейт да. Ошону бил, ошону сез. Бул болгону менин балалык өзүмдүн ушу ойлорум экен деп ойлоң. Сен татыктуу эмессиң, сен сүйүүгө татыктуусуң, сен эң жакшысың, сен ты достойна любви. Ошондой сыяктуу абалга келишиңиздер керек да. Мисалы үчүн сездиңерби, именно ошол баягы балалык кичинекей кезимдеги ойду мен дагы эле ошол ооруну, ошол болду мен дагы эле көтөрүп жүргөн экен, менин жанымда, жашоомдо ошол нерсе бар экен деп сезгиле. Анан могу китептин атындагыдай эле радикалдуу кечирүү. Ошол кичинекей кезиңиздердеги атаңыздарды кечириңиздер дейт. Кечирип коюңуздар. Возможно, ал деле кайсыл бир себептерден улам ушундай өзүнүн сүйүүсүн билдире алган эмес. Кайсыл бир себептерден улам ал ушундай настроенияда жүргөн. Кайсыл бир себептер менен ал дагы, возможно, өзүнүн ички травмалары болгон. Возможно, ал дагы өзүнүн ичиндеги мен татыктуу ата эмесмин деген ой менен жашаган. Мен балдарымды кайсыл бетим менен эркелетем, эгерде татыктуу балалык бере албасам, каалаганын алып бере албасам деген ой болушу мүмкүн. Ал адамдын өзүнүн травмалары болгон үчүн сиздер аны өзүңүзгө ала алгансыз, өзүңүздүн жүрөгүңүзгө ала алгансыз дейт да. Ошондуктан ошол кичинекей кезиңиздеги сизге кылган атаңыздын мамилесин радикалдуу кечириш керек. Радикалдуу кечириш керек деген бул несмотря ни на что дейт. То есть качан гана атаңар силерден мени кызым кечирип койчу деп өзүнүн абалын, көйгөйүн түшүндүргөндө гана кечирбестен, сиздер вот эч нерсе кылбаса дагы ошону адамды просто кечирип коесуздар. Жөн эле кечирип коесуздар. Мен сени кечирдим. Ошондогу болгон мамилеңди кечирем. Я прощаю тебя. И болду, мен ошол таарынычымды кое бердим дейт да. Менде сага болгон таарыныч жок деп ошол ситуацияны кое беришиңиздер керек. Мен ошол убакта ойлоп алган оюм туура эмес, чындыкка дал келбейт деп өзүңдөр ойлогула. Ал кичинекей кезимдеги эле кичинекей баланын ою, кичинекей баланын билбеген таарынычы. Азыркы мен менен түшүнүп атам го андай эмес экен деп. Болду, андай эмес. Ал ой чындыкка дал келбейт деп туруп, ошол иниси айтат жылгачы. Помнишь, сага атабыз кукольный домик жасап бербеди беле дейт. Сага атайын кукольный домик жасап берген. Ошол нерсени канча күндөрү аракет кылып, отуруп алып жасап берди эле го сага. Ар бир нерсин кесип, ар бир жерин чаптап жасап берди эле го. Бул эмне сүйүү эмеспи? Деген сыяктуу эстегенде баягы жыл ыйлап жиберет да. Ошондой эле сиздердин да жүрөгүңүздөрдө ушундай кайсыл бир адамга капачылык болсо, ошол нерсени эстеңиздер. Ал адам эгерде силер каалагандай жакшы көрбөсө дагы өзүнүн тили менен, өзүнүн жүрүм туруму менен кантип сиздерди жакшы көргөн, ошол ситуацияларды эстеңиздер. Чын эле мени жакшы көргөн турбайбы, мага мындай кылган турбайбы депчи. Бул историяда именно атага болгон капачылыкты жыл көрсөтсө, кимдир бирөөнүн апага болгон капачылыгы болушу мүмкүн.
бул жашоодо дагы эле жаныбызда өзүбүздүн мээбизде апабызга болгон капачылык да болушу мүмкүн. Бул эмне себептен? Себеби дегенде кээ биркилер чын эле атанын мээримине тоюп эле чоңоюшу мүмкүн. Мисалы үчүн атасы эркелетип, атасы таттуу алып берип, атасы ой кызым менин кызым го, мен жакшы көргөн кызым деп эле чоңоюшу мүмкүн. Бирок апасы тарабынан улам уруш жеп, улам сен андайсың, сен мындайсың, сен чоңойгондо кайненаң кууп жиберет, сен мындайсың, андайсың, сен деп апасынын сүйүүсү жетишпеши мүмкүн да. Ошондой учурларда дагы апага дагы болгон мамилени дагы сиздер ушинтип айыктырып алсаңыздар болот. Апаңыздардын силерге болгон сүйүүнүн башка тарап менен, башка кыймыл аракети менен билдиргенин эстеңиздер. Кантип апаңыздар сиздерди жакшы көрчү эле. Именно ой кызым, алтыным, мен ушу кызым кыйын да, мен ушу кызым сонун да, мен ушу кызым сулуу да дебесе деле апаңыздар кандай ситуация менен, кандай кыймыл аракети менен апаңыздар сиздерге сүйүүсүн билдирген. Ошол нерсени эстеңиздер. Именно ошол капачылыкты кое бергиңер келсе, апам мени жакшы эле көрчү турбайбы, апам мени жакшы көрөт турбайбы деген ойго келиш үчүн өзүңүздөр менен өзүңүздөр иштеп, ошол капачылыктан арылышыңыздар керек болот. Себеби дегенде мурун биз кичинекей кезибизде элестетсеңиздер, мурун биз кээ биркилер конечно ата энеси менен жашаганда агасы, эжеси же сиңдилери ошолорго деле капа болушу мүмкүн. Бирок ошол ага, эженин болгон капачылык анчалык биздин жүрөгүбүздө калбайт экен да. Көбүнчө бизге жүрөгүбүзгө аябай калтырып, из калтырган адамдар бул ата жана эне экен да. Ошол кийин биз получается кичинекей кезибизде ата энебиз менен жашап, именно ошолор менен мамиле кылып, ошолордон улам биз ичибизге болгон өзүбүз боюнча оюбуз калыптанса, кийин биз ошол бүт ошол комплексно ошол ой менен турмушка аттанып, күйөөбүз менен мамилебиз ошого жараша болот экен да. Күйөөбүз менен болгон мамиле. Ошондо биздин ичибиздеги кандай өзүбүздүн установкаларыбыз бар болсо, мен андаймын, мен мындаймын деп бизге мисалы үчүн шкала боюнча мен хозяйка болгонум боюнча 4мүн, повар боюнча мен 3мүн, аял өзүнүн караган сулуу аял боюнча мен 2мүн деген сыяктуу өзүңүздөргө болгон оценканы кичинекей кезиңиздерде ата энеңизден аркылуу өзүңүзгө баа коюп койгон үчүн сиздер чоңойгондо дагы, үй бүлө курганда дагы өзүңүздөрдүн жолдошуңуздар менен ошол оценка боюнча эле жашайсыздар да. И ошол оценкаңарды даже керек болсо сиз мурун кичинекей кезинде мен анча сулуу эмесмин десеңиздер, чоңойгондо канча боенуп, канча жасанып, канча кийим алып, көйнөк менен өзүңүздөрдө канча операция кылып, көзүңүздөргө, чачыңыздарды боеп ушинтсеңиздер деле, баягы өзүңүзгө качандыр бир 2 койгон оценкаңызды күйөөңүз ошол 2ни далилдей берет да. Өзүңүздүн мисалы үчүн прическаңызды жасаган чачыңызды байкабай, тандаган кийимиңизди жарашпайт деп, дагы кандай болушу мүмкүн? Башка аялдарды карап, мисалы үчүн ал аялдын фигурасы жакшыраак, анан аял аргыраак, анан сулуураак, жакшыраак деп эле ошол өзүңүзгө качандыр бир 2 коюп койгон бааңызды күйөөңүз далилдей берет экен да. Качан сиз өзүңүзгө ошол мен сулуумун, мен канчалык сулуумун дегенде өзүңүзгө 5 койгонуңузда, мен канчалык жакшы повармын, тамагымды канчалык жакшы жасайм дегенде ошоңузга 5 койгонуңузда, мен канчалык үйгө болгон хозяйкамын, үйүмдү канчалык таза кармайм, жакшы кармайм, тыкан кармайм дегенде өзүңүзгө качан 5 койгонуңузда, ошонун баарын өзүңүзгө 5 кылганыңызда, сыртыңыздан дагы күйөөңүз ошол эле бааңызды сизге кайра далилдей баштайт. Тамагың сонун болгон турбайбы? Кандай сулуусуң, сен аялдардын арасынан эң сулуусуң, бир гана сени тандаймын деген мамилени көрө баштайсыздар. Эгерде мисалы үчүн кимдир бирөөгө кичинекей кезинде ата энеси кийим алып берген эмес, же болбосо бир нерсе сураса баягы кайра эле сурай бересиң деген сыяктуу өзүнүн мындай баланын каалаганын алып бербей, кайра урушуп кагып, сен мага антип сурабагын, сен үйдү жыйнап туруп сурабайсыңбы, сен биринчи жакшы баа алып алчы, сен биринчи жакшы окуучу, анан бир нерсе сурайсың деген сыяктуу чектөөлөрдөн улам бала мен өзүм каалаган нерсеме татыктуу эмесмин деп чоңоюп калышы мүмкүн да. Анан мен каалаган нерсемди мага
атам апам алып бербейт. Себеби дегенде мен үйдү жыйнаган жокмун. Мен биринчи жакшы баа алган жокмун. Мен биринчи жакшы бала кыз болгон жокмун деген сыяктуу өздөрүнө чектөөлөрдү кое берип, кийин күйөөсү менен болгон мамиледе дагы мен каалаган нерсемди күйөөм алып бербейт. Эмне үчүн? Себеби дегенде мен жакшы тамак жасабай атам, жакшы аял болбой атам, жакшы эне болбой атам, жакшы келин болбой атам, ата энесине деп өзүнө чектөө коюп, баягы өзүнүн каалаган алтындарына, белектерге, күйөөсү сатып берген гүлдөргө татыктуу болбой жашай берет да. Сыртында таарына берет: менин күйөөм жаман, менин күйөөм романтик эмес, менин күйөөм мени сүйбөйт, ошон үчүн алып бербейт, биздин акчабыз аз, анан менин күйөөм сараң, менин күйөөм дагы бир нерсе деп сырткы причиналарды издей берет да. Бирок ичиндеги кичинекей кезинде баягы мен өзүмө мен татыктуу эмесмин, мен азыр татыктуу эмесмин деген ошол мен каалаган нерсеме татыктуумунбу дегенде жок деп ошол оценканы 2 деп коюп койгон үчүн азыркы учурда дагы өзүңүздүн каалаган нерсеңизге жетпей келесиздер да. Күйөөңөр аркылуу силерге эч ким эч нерсе алып бербейт, белек кылбайт, ошондой сыяктуу. Түшүнүп атасыздарбы? Китептин авторунун айтуусу боюнча менин душам жана менин айлана чөйрөмдөгү адамдардын душалары алар бири бири менен сүйлөшүп, именно менин өзүмө койгон бааларымды далилдеш үчүн окуяларды жаратат, ситуацияларды жаратат. Мисалы үчүн мен өзүмө кандай баа койсом, ошого жараша жагдайлар жарала берет экен да. Эгерде мен өзүмө кайсыл бир чөйрөдөн 5 койсом, мен татыктуумун десем, анда ошого жараша адамдар, айланадагы адамдар дагы ошого жараша өзгөрүлүп, ошого жараша менин ошол татыктуумун дегенге далил болот да. Мисалы үчүн, эгерде силер кичинекей кезиңиздерде кайсыл бир буюмдарды тез жоготуп же болбосо тез сындырып койгонуңуздарда ата энеңер: болду, мен сага экинчи алып бербеймин, жакшынакай колдоно албайсыңбы, жакшынакай уруна албайсыңбы, сага жок эч нерсе деп, мисалы үчүн ошондой сыяктуу бир силерге катуу тийген сөздөрдү айтып койсо, возможно, силер чоңойгондо дагы мен эч нерсеге татыктуу эмесмин, мен сындырып коем, мен бузуп коем, мен жоготуп алам деген сыяктуу ой менен ошо менен чоңоюп алганыңыздарда силерге дагы ошон үчүн жакшы кымбат баалуу нерсеге жетпей келесиздер. Жакшы кымбат баалуу нерсени силерге алып бергиси эч ким алып бергиси келбейт, алып бербейт дагы да. Анткени ошол силерге болгон мен татыктуу эмесмин кымбат нерсеге, жакшы кымбат баалуу нерсеге мен татыктуу эмесмин, жоготуп алам, мен бузуп коем, мен сындырып коем деген сыяктуу өзүңүздөргө болгон бааны далилдейт да. Эми эмне кылабыз? Бул китептин кийинки бөлүктөрүндө эмне кылыш керек экенин айтып берилет, кандай техникаларды колдонуш керек экени айтылып берилет. Буюрса, ушул менин сабактарыман алыс кетпеңиздер. Улам кийинки видеосун, кийинки сабактарга катышып угуп окуңуздар. Ошондо гана сиздер ушундай өзүңүздөргө болгон бааны көтөрүп, сырткы абалдарды өзгөртүп, сиздерге болгон адамдардын мамилесин да өзгөртүп, жашооңуздарды жакшы жакка өзгөртүп алсаңыздар болот. А мен болсо болгону кошумчалап кетейин. Бул ийгиликти деле сиздер өзүңүздөргө эмне үчүн ийгиликке жетпей жатасыздар, эмне үчүн баштабай атасыздар, эмне үчүн жакшы акчаларга жетпей атасыздар, эмне үчүн статус ачпай атасыздар, возможно, сиздер өзүңүздөргө деле мен татыктуу эмесмин деп ойлоп өзүңүздөргө чектөө коюп алгансыздар. Мен чоң акчага татыктуу эмесмин. Чоң акчага жетсем мен которуп кетемин. Мен чоң акчага татыктуу эмесмин. Мен чоң акча алсам мен бат эле коротуп жок кыламын. Мен чоң акчага татыктуу эмесмин. Мен чоң акчаны көтөрө албаймын. Себеби дегенде мен байып кетсем, мен жаман адам боломун. Мен чоң акчага татыктуу эмесмин. Себеби дегенде эгерде мен чоң акчага жетсем, мен жаман аял болуп каламын, жаман жубай болуп каламын деп өзүңүздөргө чектөөлөрдү коюп койгон болосуздар. Же болбосо мен чоң акчага татыктуу эмесмин. Мен бай болсом, менин балдарым жаман балдар, бузулган балдар болуп чоңоет деп өзүңүздөргө болгону чектөө коюп аткан болгон болсоңуздар, анда ушул сабактар сиздер үчүн.